Саламатсыздарбы? Эфирде нарын жаңылыктар маалымат топтомунун кезектеги чыгарылышы. Аны мен Жазгул Усубалиева тааныштырам, алдыдагы мүнөттө. Быйыл нарында 1 миллиард 690 миллион сомдук курулуштар аягына чыгып пайдаланууга берилет. 9 мектеп тапшырууга пландап атабыз. Мунун ичинен дагы 4 бала бакча. Кочкордо салынып жаткан ипотекалык үйдүн курулушу кандай жүрүүдө? Турак жайлар тургундарды качан кубандат? Бул жерде негизи 8 блоктан түшөт. Ирилештирүүнүн ийгилиги алыска айылдардын мисалында Борбордук көчөбүз бар, Дөөлөт Өмүралиев көчөсүнө 1,5 миллион сомго жарыктандыруу каратылды. жаратылышка эс алууга чыкканда эмнени эске алуу керек? Бул боюнча адистер кандай кеңеш берет? Жаз жайкы өрт кооптуу мезгилинде алдын алуу иштерин жүргүзүү жөнүндө буйрук чыгып Бишкек шаарында өлкө башчысы Садыр Жапаровдун катышуусунда өлкөнүн биринчи IT Hub технопаркынын ачылыш аземи өттү. Аземге санариптик өнүгүү жана инновациялык технологиялар министри Азамат Жамагулов, Бишкек шаарынын мэри Айбек Жунушалиев, ишкерлер, IT компаниялардын өкүлдөрү жана технопарктын резиденттери катышты. Президент өз сөзүндө белгилегендей, ачылып жаткан IT Hub жөн гана мекеме же кеңсилер борбору эмес, келечектүү жаңы технологиялардын мейкиндиги болмокчу. Тагыраагы бүгүн биз өлкөбүздүн өркүндөп өсүүсүнө өбөлгө боло турган технопарк IT хабынын тушоосун кесип, байсалдуу сапарга аттанып жатабыз. Өз мезгилинде бул жерде республикабыздын экономикасына чоң салым кошкон фабрика иштеп турган. Арадан жылдар өтүп, доор алмашып, мына бүгүн ушундай замандын талабына ылайык демиргелүү иштин көзүн тапкан. Алдыга кадам жасай билген ишкерлердин жөндөмдүүлүгү жана мамлекеттин колдоосу менен бул жай жаңы багытка кадам таштады. Заманбап IT Hub баарыбызга ак жолтой болсун. Бүгүнкү жакшы саамалык менен баарыңыздарды куттуктайм, деди ал. Кочкордо салынып жаткан ипотекалык үйдүн курулушу кызуу жүрүүдө. Турак жай 8 блок 5 кабат болуп тургузулуп, 192 батир болот. Салынып жаткан бул турак жайдын курулушу үстүбүздөгү жылдын декабрь айында бүткөрүлүп, турак жайы жок үй бүлөлөргө ачкычтар тапшырылат. Аймактагы курулуштун иш ыргагы менен кесиптешим Жипара Насырова жеринен таанышып келген. Курулушу март айында башталган бул ипотека үйүнүн учурда 60% жумушу бүтүп калыптыр. Жер төлөөсү учурда толук бүтүп, биринчи кабатынын дуалы тургузулууда. Үйдүн курулушунун ушул жылдын декабрь айына аяктоо мерчемделген. Мындан улам учурда иш кызуу жүрүүдө. Уже биринчи этаждын 3 блогунун астын куюп бүттүк, буюрса цокольный этаж полный бүттү. Азыр болсо мына балдар экинчи этаждын биринчи этажда эми бул цокольный этаж саналганда. Биринчи этаждын эмесин куюп атышат, опалубкаларын орнотуп, өзүңөр көргөндөй мына арматураларын байлап атышат, буюрса. Бул жерде негизи 8 блоктан түшөт. Одноподъездный 8 блок 5 этаждан. $192 адамга бериле туруучу бул 5 кабаттуу ипотека үйүнүн курулушунун сапатына катуу көзөмөл жүрүүдө. Керектелүүчү материалдары Орусия өлкөсүнөн түз келип, сапаттуулугу ишенимдүү. Бүт баары проект менен өз ордунда. Биринчи бизден өтөт биринчи. Балдар байлап бүткөндөн кийин биз текшеребиз, бизден кийин прораб текшерет, прорабтан технадзор келет, андан соң бетон коюлат. Проект менен болуп атат. Ар бир шактары менен кайсыл жерде кайсыл арматура турган болсо өз ордунда. Иш ыргагын кечеңдетип жаткан жагдай бетондун өзүбүздөн чыкпай жатышы. Мындан улам бул материал жумасына 3 жолу Балыкчы шаарынан ташылып келүүдө. Бетон болсо жана айтып кетпедим, ошол бизде жоктугуна байланыштуу эмеден келет да, балыкчыдан келет. Анын да сапаты жакшы, анын да контроль кылып турабыз, буюрса лабораториядан өтүп турат. Маалымат иретинде айтсак, мындай ипотекалык үй Нарын шаарында дагы курулууда. Ал 4 блоктон туруп, 9 кабат болуп, 216 батир менен камтылат. Жипара Насырова, Жеңиш Абдылдаев, Нарын жаңылыктары.
Айыл аймактарды ирлештирүү теңир тоо жергес үчүн жемишин берүүдө. Ал саат башынын ачык айыңды айылында ат башы айыл аймагына кошулганы жакшыруу байкалды. Мурда бул айылда бир жылда 2 миллион сомдук гана иштер аткарылса, реформадан кийин жыл сайын 7 миллион сомдук жумуштар жасалып, жергиликтүү тургундардын муктаждыгы четинен чечилүүдө. Аймакта алдыга карай дагы кандай кадамдар жасалат? Сөз кесиптешим Норуз Абылаевда. Мен бүгүн ат башынын ачык айыңды айылына келдим. Дал ушул айыл административдик аймактык реформадан кийин ат башы айыл өкмөтүнө карап калган. Аталган айыл эрелештирүүдөн кийин кандай жетишкендиктерге жетишти, кандай өзгөрүүлөр болду. Аны менен катар айыл ичиндеги көйгөйлөр менен таанышып чыктым. Анда кийинки репортажга назар салсаңыздар. Мен азыр ат башынын ачык айыңды айылынын босогосунда турам. Бул айылга өткөн жылы мамлекеттен жергиликтүү бюджетке бөлүнгөн 7 миллион акча каражатына бир катар жумуштар аткарылган экен. Алардын башында айылдагы 1,5 миң гектар жерге чакын айдоо аянтына суга суусун коромжусуз жеткирүү үчүн атайын лоток каналдар алынган экен. Жана ошондой эле айылдын ичиндеги спорт жайы толук капиталдык ремонттон өткөрүп пайдаланууга берилген. Жана ошондой эле айыл ичиндеги суу түтүктөрү алмашылып, аны менен катар жарыктандыруу жана ошондой эле жолдорду түздөө жумуштары аткарылыптыр. Ал эми быйылкы жылы дагы дал ушул айылга 7 миллиондон ашык акча каражаты бөлүнүптүр. Дал ушул акчага быйыл эмне жумуштар аткарылат, биз анда чогуу билип көрөлү. Beş миңден ашык калк жашаган ачык айыңды айылынын эли сугат суунун азабын жакшы эле тартышты. Эми минтип өткөн жылдын күз айларынан тарта сугат сууну мол кылууга өзгөчө көңүл бурулуп баштады. Буга чейин эскилиги жеткен каналдан суунун көп эле айдоого жетпей, арада сиңип жок болчу. Ушул арык тартылып, ушул арык менен суу алып калдык. Өзүм 4 гектар 20 соток жер иштетем. Суу убагында барчу эмес, августта сугачубуз жерди. Андан кийин ошо айыл башыбыздын күчү менен ушинтип отуруп лотоктор келип калды, Кудай буйрса. Анан лотоктор коюлуу иштери башталган эми. Эми дагы лотоктор келсе, дагы мындан эмеспи жакшы болобу деп турабыз. Жылдан жылга алдыга жылып атпайбызбы, эми ошо алдыга жылышыбыз жакшы болот. Ат ээрдин алкагында буга чейин ирригацияга эч кандай акча бөлүп алчу эмеспиз. Ошо ат ээрдин негизинде ирригацияга акчаларыбыз бөлүнүп, 1 миллион 900 миң сомго экинчи ферманын Нуарык участкасына 37 штук лотоктор келип түштү. Буюрса, могу жасалды менен коюп баштайбыз. Ал эми биринчи фермага болсо, биринчи фермага 25 штук лоток келип түштү. Бунун өздүк салыгы 1 миллион сом болду. Ал эми айылдын инфратүзүмү дагы четинен жакшырууда. 3 миллион акча каражатына айылдагы эски каралбай жаткан имарат жаркыраган спорт комплексине айланып, ден соолукту чыңдоо менен айыл жаштары спортко тартылуусу өсүүдө. Ал эми элеттеги жаш өспүрүмдөрдү эркин күрөш, дзюдо, кыргыз күрөш, самбо менен машыктырган спорт жай дагы шарты жакшырып, керектүү инвентарлар менен камсыздалган. Бул залыбыз болсо, ушундай инвентарлар менен камсыз болгон. Айылда эжекелерибиз келет, ошондой эле улуу аксакалдарыбыз, ден соолугу кичине ооруп жүргөн адамдарыбыз келет ушул айылда. Ушундай мат килемчелерибиз дагы төшөлүп, мунун ичи да жылуу. Айылдагы жолдорго шагыл төшөлүп, ички көчөлөрдөгү түтүктөр дагы алмаштырылган. Аны менен катар 1 миллион сомго жакын акчага 1 чакырым ички көчө жарыктандырылды. Ал эми быйылкы планга 2025-жылкыга биринчиден эле ошол өзүбүздүн борбордук көчөбүз бар, Дөөлөт Өмүралиев көчөсүнө 1,5 миллион сомго жарыктандыруу каратылды. Жана андан тышкары өзүбүздүн мына борбордук паркыбыз бар. Борбордук паркыбызга 3,5 миллион сом каралды. Анын да проекттери, сметалары бүткөн. 6 айлыктан кийин тендерге беребиз. Андан кийин 31 августка чейин буюрса бүтүп калат деген ойдобуз. Жана Беккари, Яма Беккари чуңкуру салуу үчүн 8 миң сом каралды.
Жана ПСД проектилерди жасатыш үчүн общий 3 айылга биригип 5 миллиондай каралды. Ошонун ичинен Токтогонов көчөсүн асфальттоого да проектилерин чийдирсекпи деген ойдо отурабыз. Айылыбыз каралбай калды деген ойдон алысбыз. Биз азыр менден башка деле мындай өтүп баратып кишилерден сурасаң, андай биздин айылыбыз мындай мүңкүрөп калган, тигип калган деп айтууга болбойт. Биз эң алдыңкы айылдарбыз. Дагы эле Кудайга шүгүр. Баары бар. Кудайга шүгүр деп турабыз. Анан эми акырындык менен оңолот да баары элечи. Мына мисалы үчүн көрүп атабыз, теледен көрүп атабыз. Непри жерлерден оңолуп түзүлүп атат, жолдор оңолуп атат, кеңейтилип атат дегендей мыйзамсыз курулган курулуштун баарын алып, ошо жерге мамлекет өзүнчө керектүү бала бакча, тигиндей мындай мектеп курабыз деп атпайбы? Анан ошол айыл, ошол иш бизге деле келип, ошондой иштер болот деп үмүттөнөбүз биз. Анткени менен айылда көйгөй дагы жок эмес. Мурдагы маданият үйү талаптоонууга учурап, азыр эч нерсеси калбай калган. Азыркы тапта маданий иш-чаралар мектеп менен айыл өкмөттүн жыйындар залында өтөт. Бирок бул көйгөйдү чечүү аракети көрүлүп жатыптыр. Азыркы тапта заманбап 2 кабаттуу маданият үйүн куруу аракети көрүлүп, долбоорлоо жумуштары башталыптыр. Норuz Аблаев, Алмаз Асанов, Нарын жаңылыктары, Ат Башы району. Ат Башы районунун Ачак айыңды май босого унаа жолунун чөгүп кеткен тилкесин калыбына келтирүү иштери жүрүүдө. Аталган унаа жолдун 1-3 чакырымынан баштап 2-7 чакырымындагы тилкесине айдоо аянтынан келген суу туруп калгандыктан жаз алды менен ылай пайда болуп, жер кыртышы жумшарып, жол чөгүп унаалардын каттамына тоскоолдук жараткан. Мындан улам номер 20 жол тейлөө мекемеси унаалар үчүн кошумча каттама ачып, жолдун аталган бөлүгүн калыбына келтирүү жумуштарын башташты. Номер 20 жол тейлөө мекемесинин башкы инженери Самат Узакбековдун айтымында, жолдун бул бөлүгү экскаватор менен 2,5 метр тереңдикте казылып, ичи шагыл менен толтурулган соң жол кайра жасалат. Ага чейин унаалар кошумча жол менен каттап турушат. Учурда каттам бар деди. Нарын облусунун аймагында өрт коопсуздугун алдын алуу, жаз жана жайкы мезгилдердеги өрт кырсыктарын болтурбоого багытталган иш-чаралар уюштурулуп, анын алкагында калкка түшүндүрүү иштери жүргүзүлүүдө. Айрыкча эс алуу жайларында экологиялык бузууларды алдын алуу, өрт кырсыктарын болтурбоо максатында адистер маалымат жеткирүүдө. Тема боюнча Гулера сөз сизде. Рахмат, кесиптеш, жаздын келиши менен табият койнунда эс алуучулардын саны көбөйөт. Андан улам ушул облус аймагындагы Капчыгай, Богошту, Босого, Үсөнбак, Салкын-Төр, Сейилбулак өңдө эс алуу жайларында өрт коопсуздугун сактоо, экологияны коргоо, табиятты булгабоо өңдө иш аракеттер жүргүзүлүп жатат. Анын алкагында мына ушул эс алуу жайларында атайын от жага турган гана очокканалар уюштурулган. Мына ушул от жага турган очокканада гана от жагууга мүмкүн. Анткени көз жоосун алган кооздуктагы жаратылышка аяр мамиле кылып, экологиялык бузууларды алдын алуу учур талабы. Жыл өткөн сайын климаттын өзгөрүшү менен табият койнунда эс алуучулардын саны өсүп келет. Алар жергиликтүү тургундардан тышкары ички жана чет өлкөлүк меймандар. Мындан улам табиятта өрт коопсуздугун туура сактоо жана жаратылыш ресурстарын коромжууга учуратпоо башкы маселелерден. Ошол эс алуу жерлерге барганда өрт коопсуздугун сактоо маселеси туулуп атат да. Мына ушул экинин алдын алуу боюнча элибизге, журтубузга ушу кайрылып кетет элек, өрт коопсуздугун сактасак. Ошону менен баягы алып келгенде бул жаратылышка өтө зыян алып келет. Өрт өчүрүүчүлөр табият койнунда от жагууда жарандарды этият болууга чакырат. Анткени туура эмес жагылган от кургап турган бактарактарга жабышып, ири өрт кырсыктарына себеп болуп калышы толук ыктымал. Мындан улам эс алуучулар тиешелүү ачык аянтта очок жасап, тамак ашын бышырып алган соң суу менен өчүрүп кетүүнү сунушташат. Массалык түрдө уже эс алуу катталат. Мында деген эс алуу жерге барганда мисалы очок жагышат, мисалы тамак бышырыш үчүн, тамак бышыруу максатында атайын очокторду бышырып кеткөндөй кетип атканда суу менен өчүрүп кетиш керек.
Жаз жана жайкы мезгилдердеги өрт кырсыктарын алдын алууга карата облустук деңгээлде тиешелүү иш-чаралар мерчемделип, калк көп жайгашкан аймактарга түшүндүрүү иштери жүргүзүлүүдө. Ошону менен катар өрт чыгып кетүү коркунучу бар жайыттарда, тоолордо, талааларда тийиштүү кызматтар менен биргеликте алдын алуу аракеттери күчөтүлгөн. Өзүбүзчө министрлик тарабынан атайын буйруктар чыгарылган. Жаз жайкы өрткө кооптуу мезгилинде алдын алуу иштерин жүргүзүү жөнүндө буйрук чыккан. Андан тышкары ыйгарымдуу өкүлүнүн дагы буйругу чыккан. Ошонун негизинде биздин инспекторлук курамдар тарабынан бүгүнкү күндө профилактикалык иштери жүргүзүлүүдө. Жыл башынан бери облус аймагында 32 өрт кырсыгы катталып, 3 миллион сомдон ашык чыгымдар келтирилген. Кырсыктардын көбү балдардын от менен ойноосунан улам келип чыккан. Гүлмира Туратбекова, Бексултан Жолдошбеков, Нарын жаңылыктары. Ушты менен Нарын жаңылыктар маалымат топтому соңуна чыгат. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, амандыкта көрүшөлү.